Саламатсыздарбы! Биз бүгүн Огон Талаа айылында жайгашкан заводко барып, маалымат алып келдик. Ал эмесе кеттик. Аты жөнүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Элхан. Сиз бул заводдо канча жылдан бери иштейсиз? Мен келгениме өзү 3-4 жыл эле болду. Мен бу жерге кароолдук ишке келгем. Бул заводко кайсыл жерлерден жер жемиштерди алып келишет? Бул айта албайм, неме, өзүбүздүн айылыбыздан жана Көк Алмадан, Кызыл Көрдөн жана Чарбактан, ушул көптөгөн жерлерден алып келишет. Аты жөнүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Саламатсызбы, менин атым Камилов Нурэлес. Бул завод кайсы айлардан баштап иштеп баштайт? Бул завод жайларда иштеп баштап, күздүн аягында бүтөт. Сиздин бул жерде иштеп атканыңызга канча жыл болду? Менин бул жерде иштеп жатканыма 9-10 жыл болуп калды. Мага бул заводду өткөрүп беришкен. Заводдун адамдарга кандай пайдасы тиет? Бул заводдун талаадан алып келген алмалардан биз пайдалуу сокторду чыгарабыз. Бул заводко канча тонналаган алма келет? Бир күндө 15-20 тонна алма алып келишет. Саламатта калыңыз, чоң рахмат маалымат бергениңизге. Саламатта калыңыз, кока кола ичпегиле.